Бүгүнкү күндө Казакстанда жасалган товарлар коңшу өлкө рыногунда чоң суроо талапка ээ. Дал ушул жылдын алгачкы кварталында бардык тармактагы көрсөткүч 30% өстү. Ошону менен катар өлкөдөгү баанын тең салмактуулугу башка өлкөлөрдүн экономикасына да оң таасирин тийгизди. Бул тууралуу президент Касым-Жомарт Токаевдин элге кайрылган башкы документинде баса белгиленген. Кайрылууда айтылган 5 приоритет Казакстандын тышкы саясаттагы ишмердүүлүгүн арттырат. Бул пикир менен өзбекстандык серепчи Равшан Назаров да макул. Многие моменты, которые связаны с маанилүү документ негизинен көптөгөн тармактардагы трансформация процесси менен тыгыз байланышкан. Кайра куруу айрыкча социалдык экономикалык чөйрөдөгү өзгөрүштөргө көбүрөөк негизделген. Инфраструктуралык курулушту өнүктүрүү. Мунун баарын толугу менен алганда Казакстан Республикасынын ички абалда гана эмес, ошону менен бирге аймактагы башка да мамлекеттер менен катар бүткүл коомдук байланышка түздөн-түз таасир тийгизет. Карагандылык серепчи Серик Санаубаевдин айтуусунда чакан ишкердик менен алектенген жарандардын салыктан 3 жылга бошотулуусу өз ишин жаңыдан баштаган бизнес өкүлдөрүнө бизнесин өнүктүрүп кетүүсүнө жакшы мүмкүнчүлүк берет. Нужно бизнесу дать. Өз бизнесин баштоочу ишкерлерге кайрылууда көрсөтүлгөн приоритеттер өндүрүштү кеңейтүүгө, ага инвестиция тартууга зор мүмкүнчүлүк берет. Жаш ишкер ишин бутка тургузган кезде туруктуу өнүгүп пайда алып келе баштайт. Мына ушул кезде ал салык төлөй алат. Жашыл энергия республиканын экспорттук өнүмүнүн катарында Казакстан аны түштүк чыгыш Азия өлкөлөрүнө Кытай аймагы аркылуу тышкы рынокторго чыгара баштайт. Речь идет, наверное, о самых ближних регионах Казахстана. Кеп балким Казахстандын эң жакын каймактары тууралуу болуп жатат. Дал ушул энергияны Кытай аркылуу экспорттоого болот. Кытай менен болгон келишим баштапкы стадияда турат. Учурда долбоорду болжолдуу баалоо жүрүп жатат. Бул үчүн биздин борбор ошондой эле 3 тараптуу форматта Казахстан, Кытай, Корея сыяктуу өлкөлөрдүн адистерин тартат. Казахстан өз аймагында 1 гигаватт көлөмүнүн чегинде долбоорлорду ишке ашырууга даяр. Казахстан готов на своей территории реализовывать проекты, в принципе, в пределах объема 1 гигаватта. Казахстан жетишилген келишимде токтоп калбайт. Алдыда энергиянын альтернативдүү булактарын өнүктүрүү боюнча чоң пландар бар. Кызматташууга Кореянын компаниялары чакырылат. Алсак, Шучинскте жашыл арно технологиялар паркын куруу долбоору инвесторлордун чоң кызыгуусун туудурду. Бурабай районунда туракчай коммуналдык чарбада транспортто жана таштандыларды кайра иштетүүдө ноу-хау киргизилет. Казахстан 2022 жылга карай этти экспорттоону 8 эсеге көбөйтөт. Жөнөтүүлөрдүн көлөмүн 3000-ден 25000 тоннага чейин жеткирүү үчүн малчылар конкреттүү сунуштарды иштеп чыгышат. Алардын бири селекциянын заманбап технологияларын колдонуу. Есть зарубежные селекции, Ил-де-Франс. Ил-де-Франс чет элдик породалары бар. Өлкөгө алып келип, атамекендик породалар менен аргындаштыруу керек. Ушундайча жаңы селекциялык порода ала алабыз. Эгер бизде учурда союу кезиндеги салмагы 22-24 килограмм болсо, 35 килограммга чейин жеткиребиз. Ушул кезде эгер биз 600 миң баш сата турган болсок, 25 миң этти экспортко чыгара алабыз. Мы можем это самое достичь, 25 тысяч тонн самое овечье мясо выставлять на экспорт. Фермерлер үчүн кийинки милдет атамекендик стандарттардын сапатын эл аралык талаптарга чейин жеткирүү. Өз кезегинде мамлекет тармактын толук кандуу өнүгүшү үчүн бардык мүмкүн болгон аракеттерди жасап жатканын айыл чарба министрлиги тастыктайт. Сегодня бүгүнкү күндө кой фермалары асыл тукумдуу мал сатып алуу үчүн бир мал башына 8000 тенге өлчөмүндө субсидия алат. Ошону менен катар асыл тукумдуу малды селекциялык иштери үчүн жыл сайын 2500 тенгеден алат. Ошондой эле тармактык мекемеде текстиль фабрикаларын өбөлгөлөө маселелери иштелүүдө. Уяң жүндүү койлорду сатуу казак фермерлерине олуттуу колдоо көрсөтөт дешет адистер. Биотехнолог Баян Дүйсенбектин күн тартыбы атайын лабораториясында сүт курамын изилдөөдөн башталат. Кызылорда облусунун жашоочусу баалуу жаңы өнүм түрлөрүн чыгаруу багытында изденүүдө. Ушуга чейин узак сактала турган ачыткы жуураттан балмуздак чыгарган Баян эми уй сүтүнөн кымыз өндүрүүгө билек түрө киришип жатат.
сыр сүтінен бөлінетін сары суды пайдалана отырып. Уй сүтінен бөлінген сары суыны пайдаланып, қымыз іштеп шығарып жатауыз. Жылқының сүтінен көптел айырмашылығы жоқ. Бұл өнім адам баласының денсаулығына абдан пайдалу. Ішкі организмге, ашқазанға оң тәсір береді. Жалпылап айтқанда, уй сүтінен бөліне тұрған сары су адам үшін пайдалу. Адам ағзасына яғни берері өте мол. Адистердің айтымында уй сүтін қымыз өндіру үшін пайдалануының чоң артықшылығы бар. Біріншіден бұл бие сүтінен бір нечесі арзан. Екіншіден уй сүтін 12 ай бойы іштетуге болады. Белгілей кетсек, жаңа өнім азыркы тапта изилдөөлөрдөн өттү. Біз Алматы шарындағы ұлыттық биотехнологиялық борбор жена агрардық университетменен біргелікті аталған сусындықты жасу үшін шалпардық. Бұл жарайан азырқы күнгі чейін уланып жатады. Бұл іштер бүткенден кейін аталған қымызды чоң рынықтарға чығарауыз. Адистердің айтымында цех алдыда қуаттылығын жоғырлатып, өткөрі рынықтарын кеңейтуіні мақсат қалып жатады. 2016 жылы біз айыл чарба кооперативін ойыштырғанбыз. 754, 285 ой, 150 жылқыны бағып жатауыз. Таза өнім болғандықтан сұру талапта жоғыру. Ошондықтан біз малдың башын көгөйтіп, өнімдің көлемін жоғырлатып жатауыз. Азырынча бұл цех жергілікті жашоочуларды жуырат, айран, құрут, сыр сияқты 10 түрлі сүт өніміменен қамсыз қылып жатады. Қазақстандың Өзбекстан экономикасына салған инвестициясы 300 миллион доллардан ашты. Қаржы негізінен кездеме, айыл чарбачылығы жана ун менен металлургия өндірушіне бағытталған. Бұл маалыматтар Жызақ эларалық инвестициялық форумында жарияланды. Дүйнөнің 25 өлкөсінен жиналған 250-ге жақын ишкер аймақтың экономикалық мүмкіншіліктері менен туристік дарамети менен танышты. Жиында агроөнөржай комплексі, медицина, туризм жана башка да тармақтардағы шеріктештік туралы сөз болды. Анткени аймақта ушул тармақтарға негізделген екі еркін экономикалық аймақ құрылған. Бұға қошо қоңшылар шетелдік инвесторларды 2020 жылға чейін салықтан бошотоз деп жатат. Бажы жеңілдіктері дағы бар. Лозунг у нас такой: возрождение бухарской каракульчи, бренда бухарской. Максатыбыз Бухара каракөлүн кайра жаңыртуу. Ошондуктан чоң кластер курулат. Анда тери менен жүн кайра иштетилет. Бул жерге эң акыркы үлгүдөгү техникалар алып келинет. Самые современнейшие технологии по работе с мехом. Қазақстан менен Өзбекстандың ортосындағы экономикалық байланыштарды жана достық мамилелерді чыңдуу. Ақтауда Өзбекстандың башқы консулдығы бұл бағыттағы іс-чараларды өткөрүүнү пландап жатат. Дипломатиялық кеңсе үчүн Ақтауынын тандалуусу бекернен эмес. Бұл Өзбекстан үчүн Европа өлкөлөрүнө чыга турган эң кыска жол. Жакында бейне Өзбекстан чекарасы унаа жолу ачылып, коңшу өлкөнүн товарлары Казактын деңиз портору аркылуу башка өлкөлөргө жеткириле баштады. Инвесторлар менен ишкерлер эми керектүү документтерин жол жоболоштуруу үчүн алыска барып оора болбой жакын жерден жөнгө салууга болот. Актау является морскими воротами Казахстана. Весь грузопоток морской. Башкы консулдуктун ачылышы мамлекеттер аралык байланыштын кеңейишине жол ачат. Эки өлкө ортосундагы алыш бериш менен барыш келиш жакшырарына ишенем. Быйылкы жылдын 6 айында Казахстан менен Өзбекстандын ортосундагы соода алмашуу 1 миллиард 80 миллионду түздү. Жылдын соңуна чейин 4 миллиард АКШ долларына жетет деп күтүлүүдө. Лени будет ездить, инвесторы пойдут общаться между собой. Естественно, наше генконсульство, оно даст дополнительный импульс. Этносаралық келишимдин Казахстандық үлгісін Европадағы қоопсуздық менен қызматташтық ұйымының адистері изилдешуді. Серепчилердің пикиринде Казақ елінен игіліктүү тажрибасы эларалық коомчулук үчүн абдан маанилүү. Казахстан элдер ассамблеясы сыяктуу уникалдуу институттун кызматы тууралуу ассамблея мүчөлөрүнүн Европалық уюмдун жогорку комиссары Ламберто Заньер менен жолугушуусунда айтылды. Чет өлкөлүк делегация өкүлдөрү Нур-Султан шаарындагы достук үйүнүн жумушу менен таанышты. Эскерте кетсек, ассамблея бүгүнкү күндө миңден ашуун этномаданий биримдикти бир түндүктүн астында чогултуп жатат. Because these models are the ones who assist
Этносаралык келишимдин ийгиликтүү модельдери абдан маанилүү, анткени алар коомдун туруктуулугун сактайт жана эл аралык коомчулукка ар кандай кагылышууларга каршы турууга жардам берет. Казакстан элдер ассамблеясы Европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюмунун аракеттерине жигердүү түрдө катышып жатат. Казахстанская модель была презентована в КНМ. Коомдук келишимдин казахстандык үлгүсү Европалык уюм тарабынан жогорку баага ээ болууда. Ал Бириккен Улуттар уюмунда тааныштырылды. Убагында Кофи Анан Казахстан элдер ассамблеясы тууралуу өз пикирин билдирген. Бардык мамилелердин негизин ортак баалуулуктар түзөт. Казахстандагы этникалык топторду ушул баалуулуктар бириктирет. Разных представителей разных этнических групп в Казахстане. Быйыл эл жазуучусу Абиш Кекилбаевдин 80 жылдыгы эл аралык деңгээлде белгиленет. Улуу жазуучунун урматына арналган майрамдык иш-чаралар 9 айынан 10-у 12-сине мерчимделген. Абиш Кекилбаевдин эмгек жолу менен чыгармаларын даңазалоо үчүн адабият жана өнөр кызматкерлеринин конгресс өтөт. Ага Европа, Жапония, Түркия мамлекети менен коңшулаш Орусия өлкөсүнөн окумуштуу изилдөөлөр чакырылат. Актауда жаңдан курулган маданий борбордо Абиш Кекилбаев атындагы тарыхый чөлкөмтаануу музейи ачылып, жазуучуга эстелик тургузулат. Заманыбыздын залкар жазуучусунун 80 жылдыгына арналган саамалыктар 5 айынын 6-сында Нур-Султан шаарында уланат. Абиш Кекилбаевдин жаңа өзүнөн кийинки кумурун бул болгону башталышы, Абиш Кекилбаевдин экинчи өмүрүнүн башталышы десек болот. Биз дал ушул майрамдан баштайбыз. Аталган саамалыктан Абиш Кекилбаевдин дүйнөсүн таанып, аны бардык чөйрөдө жана өлкөнүн жалпы жашоочуларына даңазалайбыз. Белгилей кетсек, биздин саамалыктар 9 айынын 10-унда башталат. Эч убакта өчпөө керек. Осу тургуда уюмдаштырылган чаралар лиги 10-чу казан күнү башталат. Казахстандагы музейлер жаңы жумуш форматына өтүүдө. Эми гидтер келүүчүлөр менен ачык маек кура башташат. Тарых баалуулуктарын жогору баалоочуларга квест викториналар, чеберчилик сабактары уюштурулат. Өзөктүү иш-чаранын негизги максаты байыркы репозиторийлерди белгилүү кылуу. Ошондой эле музейлер парады республикалык акциясынын алкагында мурда жеткиликсиз болгон экспонаттар көпчүлүктүн назарына сунушталат. Ошондой эле акциянын алкагында келүүчүлөргө америкалык сүрөтчүнүн картинасынын түп нускасы көрсөтүлөт. Анын аталышы сыр боюнча сакталууда. Ушундай өзгөчө экспонаттар өлкөнүн бардык 245 музейине коюлат. Азыр биз музейлердин электрондук базасын жасап жатабыз. Ушундай шарттарда 3D форматында жана музейлерге онлайн саякат жасоого болот. Келүүчүлөр өлкөбүздүн байыркы замандан азыркы заманга чейинки тарыхы, маданияты менен таанышып, уникалдуу музей топтомолорун көрө алат. Экспонаттар менен таанышуу жана экскурсиялар заманбап үлгүдө сунушталган. Приоритетом для них были семейные ценности, наследие наших предков. Бүгүнкү күндө өлкөнүн жалпы музей фондунда 2,5 миллиондон ашуун экспонат бар. Азыркы тапта болгону 10% гана көпчүлүктүн назарына сунушталат. Белгилей кетсек, музейлер парады айдын ар бир үчүнчү жумасында өтөт. Келечекте музейлерге жума сайын акысыз кирүү жасалат. Казахстандын касиеттүү жайларынын картасына маданий, тарыхый жана табигый мурасынын 600-дөн ашуун объекти киргизилди. Алматы облусунда касиеттүү жерлердин саны 58-ге жетет. Аларды көрүүгө келген туристтердин катары да калың. Бул көрсөткүч жыл өткөн сайын өсүп жатат. Туристтер издеп бара турган жайлардын катарында Жаркенттеги өзгөчө үлгүдө салынган мечит да бар. Былтыр аны 3700 адам көргөн. 19-жы кылымда тургузулган объект казакстандыктар менен бирге чет өлкөлүктөрдүн да кызыгуусун жаратат. Туристтерimiz келет. Өзгөчө Польша жана башка өлкөлөрдөн көп сандагы туристтер келет. Туристтердин айтымында Казакстандагы касиеттүү жерлер тууралуу буга чейин келип кеткен досторунан, тааныштарынан угушкан. Совет өкмөтү кезинде бул жерди аскерлердин жатаканасынан баштап ат байлай турган короосуна чейин пайдаланышкан. Керек болсо кампасы да болгон. Мечит биринчи жолу 70 жыл мурда изилденген. Натыйжада тарыхый имарат мамлекеттин камкордугуна алынган. Анын өзгөчөлүгү мечит курулушунда бир дагы мык колдонулган эмес. Борун кемегим
Буга чейин келген эмесмин, биринчи жолу келип жатам. Абдан кызыктуу жана укмуштуудай жер. Кийинки жолу бул жерге үй бүлөм менен келүүнү көздөп жатам. Халыкка көрсөткөн кызметибиз. Биз элге 77 миллион теңгеге кызмат көрсөттүк. Бул ушул жылдын 6 айына тиешелүү. Аталган көрсөткүч былтыркы менен салыштырганда 2-2,5 миллион теңгеге көп. Көп сандагы туристтер мечитти көрүү үчүн келишет. Мындан сырткары ыйык даракка да барышат. Алматы облусундагы туристтик комплекстерге былтыр 2 миллиондон ашуун адам келген. Быйыл Жетисунун табиятын көрүп, тарыхый жайларына барууга кызыктар 2 миллион 200 миң турист келет деп күтүлүүдө. Кумарчык туристтик бренд. Атырау аймагында өскөн бул өсүмдүк чет өлкөлүктөрдү тартууга өбөлгө болуп жатат. Казак эли уагында кумарчыктын данынан уун, талкан, ботко бышырып, күн карама майы сыяктуу май да өндүргөн. Азыр аталган өсүмдүктөн азык-түлүк өндүрүү технологиясын аксакалдар менен энелер гана билишет. Мына топ кумарчыкты осылай турганда казанга саласың. Кайнатасың. Кумарчыкты ушинтип алып казанга саласың, кайнатасың, кайратан сүзүп аласың, андан кийин суусун сыгып чыгарып саласың, андан кийин казанга салып кооройсоң, көпкө чейин аралаштыра берсең, түсү сары болуп куурулуп калат. Аталган жараяндан кийин гана андан талкан жасайбыз. Онун аты нан болмайды, ол жаңагы талкан. Мына нанды кайнатпайсыз, осун тартып-тартып нан кыласыз. Кумарчыктын касиети менен таанышам дегендердин арасында атамекендик да чет өлкөлүк да туристтер бар. Аймакка келе турган саякатчылар кымыз, саамал, шубат сыяктуу табигый таза, таңсык өнүмгө абдан кызыктар. Чет өлкөнүн өкүлдөрү үчүн бул чыныгы экзотика. Бүгүн кумарчык тууралуу көп маалымат алдым. Колумдан келсе ага эстелик орнотор элем. Кумарчык чөл аймактарда өсө турган дандын курамында абдан кунарлуу витаминдери бар өсүмдүк. Ал эми касиеттүү жагынан кара зире же жажаба чөптөрү менен бирдей. Алматынын көчөлөрүндө жаңы арт эмгектер пайда болду. Шаар имараттарындагы жаркын жана өзгөчө граффитини ар кандай өлкөлөрдүн сүрөтчүлөрү кооздогон. Муралфест эл аралык фестивалына Казакстан, Бразилия, Голландия, Мексика, Беларусь жана башка да өлкөлөрдүн көркөм өнөр чеберлери катышты. Ал эми бул чыгарманын автору Беларусь сүрөтчүсү Александр Благи. Болгону 2 күндүн ичинде дубалдын бетинде кичинекей кыздын сөлөкөтү пайда болду. Рисует петроглифы. Бул жерде тамгалы таш комплексинде петроглифтерди тартып жаткан кыздын сүрөтү болот. Анын жанындагы отургучта Алматынын апорту да бар. Граффити сүрөтчүсү катары өзүмө ушул тема жакын. Аны менен бирге бул тема мени абдан кызыктырат. Бул өнөрдүн негизи ушул петроглифтер деп айтар элем. Граффитинин чыккан жери ушул деп айтсам ашыкча болбос. Граффити оттуда и пошло. То есть это прародители граффити, выцарапывание на камнях. Ал эми бул өзгөчө арт сүрөттүн автору Мухит Дулу. Ал бул картинаны өзгөчө эскиз менен жасаган. Бул сүрөттө этникалык жана заманбап стилдер бир каналга чогултулган. Көк бөрү адам баласын боорна кысып коргоп турат. Тюркский народ произошел от волчицы. Вообще она была матерью одного ребенка. Түрк элдери көк бөрүдөн тараган деген уламыш бар. Бул сүрөттөрдүн жыйындысы ушул темага арналган. Адамдын табият менен байланышы, адамдын пайда болушу табият менен байланыштуу. Аны унутпаш керек. Мен оюмча ал азыркы жаш муундун өткөнгө көңүл бөлүшүнө түрткү болот. Мне кажется, эта иллюстрация отличное подспорье молодому поколению. Белгилей кетсек, чеберлер көп кабаттуу үйлөрдүн дубалын кооздоого арналган эскиздерин жергиликтүү бийликке алдын ала жиберип келишишет. Уюштуруучулардын айтымында сүрөтчүлөрдүн борбору Азияга болгон кызыгуусу жогору. Эскиздердин арасында чет өлкөлүк сүрөтчүлөрдүн көптөгөн эмгектери улуттук стилде болот. Анткени алар эмгектеринин элге түшүнүктүү болушун каалайт. Сүрөттөрүн тартуудан мурда адамдарга жеткирүүнүн жолун ойлонуштурушат. Кээ бирөөлөрү өздөрүнүн арт өнөрүн көрсөткүсү келет. Ал эми башкалары жалпы калыптанган баалуулуктар, бардыгына орток түшүнүктүү темалар, үй бүлө, спорт, достук, сүйүү темаларын тандашат. Вещи, которые, ну, всем понятны, всегда близки. 5 жыл катары менен өткөрүлүп келе жаткан фестивалдын аркасында Алматы ачык асман алдындагы галереяга айланды. Шаар имараттарынын дубалдарына азыркы тапта 10 ашуун өлкөнүн сүрөтчүлөрү тарткан 30 жакын граффиттер бар. 50 чакты мурал шаарга көрк кошкон. Быйыл дагы 8 эмгек көпчүлүктүн назарына сунушталат.